Özgöçö Кырдаалдар министрлиги 5-нчи июлдан 7-нчи июлга чейин күтүлүп жаткан туруксуз аба ырайына жана нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу тоолуу аймактарда сел жүрүп кетти коркунучу жогору экенин эскертет. Мындан улам министрлик суу каптоо коркунучу бар аймактардын тизмесин жарыялады. Маалыматта катуу жаандан улам Баткен облусунун Лейлек, Баткен жана Кадамжай райондорунда, Оштун, Нокат, Алай, Чоңалай аймактарында сел жүрүү тобокелчилиги бар болсо, Ысык көлдүн Аксуу, Жетегүз, Ысык көл, Түп жана Тоңдо, Ал эми Чүйдүн Панфилов, Жайыл, Кемин, Нарында болсо, Жумгал, Кочкор жана Нарын райондорунда суу ташкыны катталышы мүмкүн. Кызыл менен белгиленген точкалардын бардыгы ушул сел жүрүүчү тилкелер. Ал эми сары менен белгиленген точкалар, булардын бардыгы жер көчкү процесстери. Бул карталар жыл башынан эле божомол иштелип чыгып, таркатып берилди. Жергиликтүү бийликке, облустук ыйгарымдык өкүлдөрүнө, президентке. Мындан тышкары унаа жолдорду ташкылоо жана сел каптоо коркунучу бар каттамдар боюнча дагы маалымат таратты. Бишкек Ош жолунун 285, 342, 358, 362 чакырымдарында 411, 426 чакырымдарында Ош Сарыташ Таш Эркеш там унаа жолунун 64, 65 чакырымдарында 68, 70, 78, 80 106 жана 133 чакырымдарында Бишкек Балыкчы Боом Капчыгайынын ичинде 112 чакырымдын 128 чакырымында сел жүрүшү мүмкүн жана таш кулашы мүмкүн. Нөшөрлүү жаандан улам айрым дарыялардагы суунун нугу дагы көтөрүлүшү күтүлүүдө. Мындай коркунуч азыртан эле байкалып жаткандыктан гидрометеорология кызматы калктуу конуштарды аралап өткөн суулардын басымына мониторинг жүргүзүүдө. Бүгүнкү күнгө суунун деңгээли көбүнчө нормадан жогору деп Ысык Көл областынын дарыяларында байкалып атат. Бул Жетегүз дарыясында, Чоң Кызыл суу дарыясында, Чүй областындагы Чоң Кайынды дарыясында и Кыргыз Ата, Ош областындагы Кыргыз Ата дарыяларында. Бул дарыяларда көбүнчө норманын чегинен ашып кетип атат. Адистер жыл өткөн сайын жаан-чачын нормадан ашыгы менен жаап жатканын белгилешет. Натыйжада тоодон түшкөн суулардын көлөмү көп болуп, сел өтүүчү каналдарга батпай ашып, калктуу конуштарды каптап кетүүдө. Буга жерлердин деградация болушу, эрозияга учурашы, бак тарактардын кыйылып жатышы таасирин тийгизүүдө. Климаттын өзгөрүшү дагы негизги себептердин бири. Деградация земель и образование, допустим, тех же самых. Жаратылыштын кубулуштары бири-бири менен байланышкан. Биз эмнеге жерлер деградацияга учурады деп жатабыз? Себеп дегенде тоо беттеринде чөп, жок дегенде карыш өсүп турушу керек. Бул жамгыр жааган мезгилде суунун агымын азайтат. Ошол эле учурда кырларда дарактардын жыш болушу дагы маанилүү. Анткени өйдөдөн катуу келген суу бакка урунуп, күчүн жоготот. Жыйынтыгында жай келген суу канал менен агып кетет. Бул жерде бир тараптуу карай бербестен комплекстүү иш алып баруу зарыл. Нөшөрлүү жамгырдын нормадан ашык жаашы сел жүрбөгөн коктулардан тоо тектеринен суунун агып келишине шарт түзүүдө. Мындай тобокелчиликтен улам айылдарды аралап өткөн сел каналдардын сыйымдуулугундагы көбөйтүү зарылчылыгы келип чыгууда. Ал үчүн атайын изилдөөлөр жүргүзүлүп, кырсыктардын алдын алуу иш чаралары иштелип чыгышы керек деп эсептешет адистер. Дүйшөн Шаршенбеков, Руслан Бароненко, ЛТР, Бишкек. Ферганский оползневой поезд деп коебуз, ушул жерде ушул аймакта.